Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 3-июнь 2023-жыл, туугандар. Жалал Абад облусунда Барпыда мына ушундай ангус букалар сатууга чыкты, туугандар. Үч баш ангус бука, көрүңүздөр, таза ангус, документтери менен дейт, туугандар. Көрүп кызыккандар экрандагы номерлерге байланышыңыздар. Үчөө тең тегиз, көрүңүздөр, жаштары 1,5 жаш болуп калган ангус букалар. Эгер көрүп, ушундай ангус буканы издеп жүргөндөр экрандагы WhatsApp связь номерине дагы байланыша бересиздер. Бүгүн биз мына Жалал Абадта азыр катар көрө бериңиздер, үчөөнү бир сыйра көрсөтөбүз, туугандар. Бул ангустун баалары, туугандар, баасы 180 000 сомдон кеми бар, туугандар, кеми болот дейт албетте. Андыктан көрүп, бул негизинен уруктукка ылайык букалар дейт, туугандар, уруктукка дейт, туугандар. Көрүңүздөр, уруктукка ангус алып, чоң кунажындарга, уйларга коюп, жакшы жакшы торпокторду алсаңыздар боло турган ангус бука үчөө тең сатылат, туугандар. Андыктан экрандагы WhatsApp связь номерине байланышыңыздар. Бүгүн биз Жалал Абадта, Барпыда сатылуучу мына ушул ангус букалар боюнча көрсөтүп, маалымат бергенге аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарийге калтырыңыздар, каналга катталып этиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.